машинасын жууп атат. Оңай деп жууп атат. Мына жака карын төгүп алды. Мына өзүнүн жагына кар төкпөйт. Азыр чыкса жөн талап ажыйт. Мына үйдөгү ажыратты. Ушу ажыраткан эже ой ичем неме кылбайт да, отказ деп жазып берип коюптур тергөөчү келсечи. Эртең мени кирип неме кылып коет депчи. Эртең кирип жөн эле неме кылып коет. Мен Казакстанга кетем. Бир чакырып көргөн тиги эже неме бар. Карыңды жазда машинасын полный бияка жууйт, меняка неме кылып чесактатып чаң кагат. Канча эскертебиз. Бул жолу 18 февраль күнү карды полный үйүн күрөп туруп мына жерге алып чыгып койгон экен. Мунаң баары келет, мына жумшак жери үчүн мына жери эки жерден бөлүнүп кетти деп айтып атса эле, меникин кыркып аласыңбы деп уру токмокко алып мындай кылыптыр да. Больницага ошондой болуп жатып калдык положениедечи. Мына үйдөгү киши бала чыгып ажыратпаганда смерттен өлүм калат эле. Мен чыксам уже полный бар жок кан. 18 февраль күнү саат 9-да болгон окуяда 9:30 биз скорыйга барганбыз. Карды эшигин күрөп туруп мына жака алып чыккан. Мына өзүнүн неме боруна төксө боло берет, эрип кете берет. А именно мен жака төгүш керекпи? Забор мына кумдагы үчүн эки жерден бөлүнүп кетти. Тагын устаны чыкырып, мына бетондун түгүнө ташты кактырдык. Мынага эки жактан мындай болуп калган үчүнчү. Бой эскертсең, бул нормально кабыл албайт экен. Эртеси больницага алып кетип атсам, мойнуң үзүлүп өлгүр. Бул мындай крыша деп атат, Бакыт деген таксистке. Крыша бул деп атат. Ондой кылганы бул адамгерчиликке жакпайт. Баягындай умышленный психоват этип бүттү да. Буну больницага алып кабар алган жок. Областтык ооруканада кардиолог болуп иштейт кызы. Ошо жерге жалган фактура менен бунун жаткан оор деген положениясын врачтан угуп алып, жалгандан барып областтык ооруканага нейрохирургияда жатат экен данный времячы. Ошо чыккандан кийин карайбыз деп участковыйлар карабай атат бизди. Жазган арызыбыз боюнча. Качан арыз менен кайрылдыңыз? Арыз менен ошо күнү эртең барам деди, бүгүн келесиң жайында, бүгүн келесиң, бүгүнкү ишке бүгүн келесиң деп түн ичинде саат 1-де келди үйгө. Больницага барбай коюшту. Келгенде ал келген больницага барган жок. Айда башка өзүнүн шеригин жөнөтүптү да. Айда башка шеригин жөнөтүп, карды ата үйүнүн ичине карды алып чыгып маяге ташатат. Бул жерге ташатат. Мен ташабагын десем, эмне кылып аласың, кыркып аласың деп ушу сабады да мени ушундай. Ма буту менен мындай тепкилеп салды. Голосом мен жыгылып түшүм. Бүт бар жогу суу. Мозготрясение менен. Мен доодосом баардыгыбыз эле пиздиктей. Мындай эч нерсе жараксыз болуп калды. Ушу алыктап коюп анан өлсөм өлө берейин дедим да. Ушу жерем бар. Ушун эле жаны керек болсо алсын ушуларчы. 3-чү класстагы балам бар, о да 3-чү класстагы өзүмдүн балам бар. Будан башка. Аны да багыш керек да. Же булага ток мен кредит азыркы данный время лечениеге акчам жок, кредит алдым 20 000. Мына Мөл булактан кредит алып келип, дарыга жүгүрүп жүрөм. Дарыга барып келген чакта эм кечке карганып атат бул. Немесин койбойт атта булчу. Уруп деле дома неме кылып эле мойнуң үзүлсүн өлүңдү көрөйүн деп эле каргаганды эле жакшы билет экен буларчы. 10 жыл келгенден бери булар башкача мамиле кылды. Одон мурун аябай тынч, аябай дружный көчө эле бул көчөчү, эң дружный көчө ушу көчө эле. Бул эскиден жашаган, 60-ларда эски жашаган. Мына сурак кир, сурак көгө, бул кандай адам деп сурап көгөйдү. Мен ушундай борекей адам. Бирөөгө эч жамандык каалабам мен. Адамгерчилик бар биздечи. Буга окшоп полный 100% баягындай немен издебестенчи. Кайра элки неме кылат да, элки эмне деп коет, умышленный басым жасайт да. Көчөлөрдө бакырып, нервный срыв кылып, көчөдө бакырып, ушу эм коркту, балам ham коркту, экөө эм коркуп, атасынын состояниясын көрүп жүрөгү түшүп, балам коркуп атат. Мына алмаз өлтүрүп коет бизди депчи. Пускай далили чыксын дагы, ушунун жаны керек болсо, менин жаным керек болсо, жесин ушулар. Акыйкатты чыгарып өлө берели, буларга жаныбыз керек болсочу. Не oldu? Ne oldu? Niye biz көчөгө кеп Ушул калдыңар? жерде туулуп, ушул жерде өскөнмүн десеңиз, мына эже бизге келин болуп келген. Келин болуп келгенден баштап 15 кошуна менен соттошуп, 15 кошунаны курутуп атат жөн элечи. Булар жыгылып түшүп, өзүн уруп, андай кылып өз билгенди кылтат. Менен да соттошту.
бирок мен сотту Эй, утуп чыктым. Эй, ошо үйүнө келип кете турган бир Аябай келип кете турган начар эри бар. эже. Ошого неме кылып Чар туруп, начар, ак буранын аябай немеси. начар. Аябай Ошого начар. постоянно ушу ортодо акча жейт ушой алчы. Ушуга Ушуга кошулуп барат, тартып алгыла. Ушу немеге ham кошулуп барат, ушул. Кошундарды менен да соттошту. Сен жооп бересиң ошон үчүн. Кошуну менен да соттошту, врачтар менен баардыгы менен соттошту бул эжеңчи. Сен кылгансың, сен Ошо ойнойсуң. эчтеке Ушу ортодон акча жейт, ушу аял да. Мына Ушу аял, ортодо акча жейт ушу. больницага жатып алып мындай нейтральный эмес. Ошон үчүн булам жооп берсин, эртең чапкыла. Жооп берет ушун. $1000 берип кутулуп кетти. Мына жибек үйүнү сатып кетти дажычы. Ыйлаган боюнча. Заключениелер менен 10 000 долларга кутулду го сен немең мененчи. Ушундай. Сиздики кандай болду эле? Сиздики эмне менен? Меники менин нар жакта кошунамын да, мен өйдө жагынан. Мен үйүмө кирип уруп чыккан. Мен апамды да уруп чыкты эле, апам майыл өтүп кетти. Ой өлүңдүрөйүн жалганчы. Мына Жаның жебегин? үйүмө кирип уруп чыккандан кийин мен томографияга бардым. Скорый келип алып кетти меничи. Томография, черепной томография кылгандан кийин ошол жерден начар чыккандан кийин сот Осмонов деген судья соттогондо 8 жыл берген. Анан мен кечирип койдум булардычы. Кой кошунабыз депчи. Неден келип чыкты эле урушуңуздар? Мен там Кайсы рол ойнойт да бунун ал келип кетмей эри. Зеленое Кийинки поле эри. бар. Арык бар да, жердечи. Арык бар, зеленое полечи. Зеленое полега биз ошол жерден суу алабыз. Эшигиң ачпа, суу алба бул жерден деп ушундай эме кылат. О жерде митам ичпейт, мына доңуздан ичким ичпейт о жерде. Жалгыз бой аялдарды постоянно ушундай асылып, кече жакында алма сатып калган эле булчу. Кимдин шорunu куртат экен деп мен ойлогон элем. Дагы кимге асылат булар депчи. Постоянно вот бир да кошуну мен кирди чыктысы жок. Мен ошон үчүн азыр чыдабай токтодум мен силерге кызым. Ошону неме кылып. Сен жооп бересиң, до конца жооп бересиң. Заключениелер бардыгы бар. Сен ушунун үйүнө келип кеткен, бардыгың сүдүрөп келген. Мына Акбуранын начальниги ушунака келип жүрөт да. Келип жүргөн ери постоянно ошого ушундай урдуруп туруп акча жейт ортодончу ушой ал. Мына мектепте 40 летте неме мугалим болуп иштейт. Келишпестиги мына кирпичтин нарагындагы территория меники деп бизден балдарды ойнотот, мына жаш балдардычы. Анча-мынча келип биз машинасы жокорушка коебуз. Коңшу колон келет, мейман келет, ошол машинаны коебуз. Ошол моментте биздин жерибиз койбогода деп сөгүнүп чыгат ошол. Кандай? Биз иштеке дебиз, бокту деп кирип кетебиз, биринчи билбейт элек. Акылап кой. Мусор таштаганын айтпайсың сийгенине. Сүйгениң айтпайсың. Көңүнчө же. Мусоруңду постоянно таштайсың. Билесиңер, өзүңөр көртасыңар, кылбаган нерсени кандай көрүп каяктан келип калган билбейм Мен булар. ошого таң калам. Туалетке отурушпайт. Уруш жаңжалга чейин жетип атат дейт ушундай эмелерчи. Нормально сүйлөгөнүнө адам бытырын Биз келтирет. эле бирле биз коңшу эмеспиз, башка коңшулар менен да урушкан. Ошону териштирип тактагандан кийин келгиле сураны. Андан кийин сүйлөшөлү. Өзү уруш болдубу мындай? Мо чындай мо акен 2 жолу Мен кече көргөн жакын. жокмун. Мен Мурункусунда сырттан ушул келдим. Мен тепкирип келгенде осун бул машинасы менен мурункусунда келип ушул тепкен. Парец бол. Бунусунда кийинкиси деп Эмне атат. тартынат? Сен урдуң мени? Мойнуңа Ким ал урду? эркекче сүйлөтпесең. Я ким урду? Айтпайсың. Мурункусунда ушу тепкен. Фамилияңыз? Мурункусунда ушу Мирлан. Мурункусунда ушу тепкен. Кечирим Неме кылып атасың? Урганың айтты, эркексиң. Эркексиң сүйлө. мен Эркексиң сүйлө. культурный сүйлөө. Урдуң деди, эркек болсоң айт. Тепкен Деп деди атасың. казда. Сен Тепкен ургансың акмал. Сен ургансың акмал. Мурункусунда тепкен да шунусу. Сен ургансың мен канмын. Тишиме сенсиң дегансың. Жашадан тойдум. Ушу эшиктен Акбуранын милицияларын алып келип ургузуп ушунча жашаган кебе калды. Жалан милициялар ушу тешиктен келип мени урат. Мени ушу эшиктен кирип урганынан сабады. Башка көрөм жок мен. Мен де onun үйүнгө барыпмын айланып. Мен аяка өтпөңүн дедим. Ушул жер талаштыңыздар дешеби? Ya talaşıda yer yok muydu? Bu şeyle meni jerim üküm. Meni jerim. Kadar buna dual uraltı bir yakta bu yer olur. Bunda da öylesi. Dual urursa eşmek etse. Anan bu yakta daha on yer olur. Kayakta on yer. Bir ağaçtı çıktım. Barın çıkırıp gelgen bu yere. Hoşa için. Жашасам дагы тыныч жашайын деп аракет кылып атам. Бул силер келгендерсиңер, кече келип көчүп келгенсиңер деп азап кылат. Мына неберелерим бар. Мен неберелүү, чеберелүү көп балалуу аялмын. Мына жерден чыгып неберелерим бияка алып чыккандан коркомун. Бирде 2 неберемди эриштип, бирөө 5 жашар, бирөө 3,5 жашарда алып келсем, портер менен кууп мени. Ишенмесеңер таксисттарда бир кишиге барып
калчылдап калдым. Муну айтып койгула, силер билесиңер атсам болду эже, болду деп ошондой дедичи. Буларды билбейм кандай экен. Мына Ражаб айы улуу айында туруп жалганды айтып, жалгандарды айтып, ар жерлерге барып тааныш издеп, ыйлап, мындай жерге оонап, мисалы үчүн ГУВДга барабы, тергөөгө барабы, куланып, жатып, ыйлап, мен бечарамын, мен эч нерсем жок, мен инвалид балам бар деп пешенесине коюп алып, ушинтип жалысты кылат экен да. Ушу жалысты кылгандан биз капы болуп, кой мындан качайлы десек, баламды карды оны жерге деме ашып алган жер турат го, ошол жерге толуп кетти эле карлар. Анан эми апам менен атам ушул жерге жыгылып жамбаштаган карганда сындырып албасын деп 2 күн алып туруп жолго чачып берсе эле бул эшигин ачып күрөктү алып чыккан экен. Эка сиз аяшсыз, мен сизден корком десе болбой, сол колунан алып туруп мына сүйрөп үйүбүзгө чейин кирген да. Эшик ачык турган, араба аш үчүн. Анан кармап туруп мына жерге урган экен, тиши сыйрып бирөөсүн баш курган экен. Ака сиз дарып туруң, коюң деп төртөп келгенде күрөк менен ошо жана катындар сүйлөп ошолор көрдүк дейт. Мен азыр угуп атам. Азыр айтты, эже биз көргөнүбүз бар, билгенибиз бар дегенде коркуп чыкпай аттым эле, мына да бир нерсе кылбасын депчи. Ошолор айтат, күрөк менен башка бир чаптыр. Мына чыгып калган экен. Анан кийин тазик бар эле, о жерде бир мен мусор төккөн тазик. Мына кошуна таштаган. Ошо менен атып бутуна урган экен. Балам легкий сотрясение алып туруп, азыр областный больницада жатат. Биз барбай эле коелу, эч нерсе кылган жокпуз десек, булар бизден мурун скорыйга өзү метип туруп, скорыйга бар, скорый жалдап, скорый менен барып 10 күндүк мөөнөт менен жатып, аябай экспертизадан немесин чыгарып, анан ушундай иштер болуп атат кыздарым. Мен билбейм кандай адам, кандай мен илажым ошол жерден көчүп кетет элем. Мен мынчалык мындай инсандарды көргөн эмес элемчи. Эмне кылышыбызды билбейбиз. Жөн анан өткөн күдөгүндө айтайын болам. 2 метр, 20 метр жерде күйөөсү тико менен сүйрөдү дейт. Тико менен сүйрөгөдө күйөөм же машина айдап албаса, же тикобуз болбосо, боксер 3 баласы уруп кетти дейт. Менин боксер балдарым 3 эмес, 2 уулум бар. Намазым ишмал кылган, кудайлап, аркы дүйнөнү да бул законда түшүнгөн инсандарбыз. Мына кызым келинимин боюнан козголду, ошону урганын көрүп. Мен эмне кылышым керек менен? Билбейм, булардын тушунда жашайбызбы, жашай албайбыз. Биз эле эмес. Мына жерде абыт жегенде таксистти сотко берген. Азыркы Батма деген менен соттошкон. Мына жерде Жибек деген жесир аялды 3 жыл эшелон кылып кетирген. Булардын урушпаган, соттошпаган кишиси калган жок. Коркуп качкан сайын чуркап келип урат да. Мына азыр да көрүп атасыңар, инсандык немени аткарыш керек. Чуркап урушпаш керек. Билиш керек бул да. Бул Кудайдан үмүт кылып бала багып отурат. Ошол бала акыры эмнени көрсөтөт? Мындай өз ара эле жарашып алганга неме болбоду? Жарашып болоон десең мынантип атпайбы? Кошуналар деле чыкты өткөндөгүсүнө. Сен менен кечирим сурагансың деп да коркутуп атпайбы? Кечирим сурадык өткөндөгүсүнө. Отур кечирип кой бизден кетсе депчи. Алдына келдик, төргөчүлөр жалынып алдына кирип кечирим сурадык. Мына 4 жыл өтпөй баламды кармап туруп эле чапкылап атпайбы? Коркуп коюң ака десечи. Анан биз эмне кылабыз, айткылачы бир Кудай бир закон бардыр акыры, а? Атыңызды, фамилияңызды? Жаңыл Эргешова, Прима 71 бирде жашаймын. 5 баланын апасымын, небере чеберелүү аялмын. Менин образованиябыз бар жок. Биз ушул үйдө жашаган, айтып коеюн балам. 2 этаж эле окшоп үй кылган жокпуз. Ак менетибиз менен жашап, ак менетибиз менен балдарды окутайлы деп ушул үйдө жашап, ушунун кордугун көрүп атабыз биз. Алла бизди дагы немесе, мен Алланын өткөн кордугун көрсөтүп атат мага. Кордобой же эшикке чыгарбаса балдар, мына жол кимдики, айткылачы? Элдикиби же ушу авандикиби? Эмне үчүн биздин көчөдө оно жерге бир нерсе кылсак деле эме болот? Мен шыпырам ушул жерди. Мусор таштабайм, мусор таштаса ушу элдикин ам чогултуп салып коем мен. Ушу мен шыпырам, ишенбесеңер элден журттан. Муну да элден соттан сурагыла. Кулагынын пактасын тыгып, кулагынан ириң агып, мындай жолук менен байлап жүргөн 13 жылдан бери билем. Мунун апасы өзү дүлөй менен ооруп, бул дүйнөдөн өтүп кеткен тугум кучулук оорусу да бар. Барып кулагымы жарып койду деп жалгандан жатып, жалгандан кылып атышат. Балам, сен катыңды урсаң кечирем, мен келип сурадым го. 10 адамды чогултуп үйүмө тижелеп, урбайт. Нейлеп атасың? жетелеп кечирим сураган. Болду дедим, мен бала жаштыкты деп, мен кечирдим, тиштерим бажоң сындырып болгондон кийин. Кудайга карап айтайын. Кудайды карап сүйлөтөм. Сен чуркап эле жүрбөсүң деп кеттиң го. Портериң минип алып барып скорый менен жатып атасың го. Туурабы? Тижелегенден кийин мен кечирим сурадым. Кудайга карасаң, Кечирдим.
Құдаға қарап сөйлетем. Алла кечирсе, Алла сүйөт кечирим суратты. Болтур. Ражаб айында жалган айтып атасың. Көрдүк, мунун кылыгынын барын көрүп отурдук. Бүгүнү үйгө чейин келип. Мына келинди шыпыртпайт, Мына келинди шыпыртпайт. Үйүнө барып төкпөсөк же карды алып барып же. Биз Мынаны төлөйсүн бойдон козголду. Бул не деген инсан, Бизге неме кылат, тартпай, бул сага мага барыбыр. Деди, нан көтөрүп ашап келген баламды сатесен мазги кылып, аялын ушунду бойунан козготуп атат. Мен не кылам? Ушул балам менин ата көргөн үчүн койгонмун. Атам ордуна нанымды көтөрүп, апа сиз деменим биолерика деген сырөктү көтөрүп, апа деп айранымды көтөрүп, мен тузу жок корт ичкен аялдын жанысы. Мен высокое давление менен жүрөмүнчү. Мен да ошол күнү ишенбесеңер, экинчи капелин салып жатып келатсам, өз башым менен, путум менен, колум менен чуркап чыгып, мына жерге портерин токтотуп туруп, скорый менен барып атат. Кандай найсам бул, чуркап аял аркасынан чыкты. Мына бизди жолдон өткөзбөй койду мына Скорый жерде. бeri geçeyim, yemeğe ketmeyin de Скорый сразу çatan gelmedi. Ben tezrak özümü jetkizdim. Скорый gelgitse жалган сөзү. Жалган бер. Чуркап жок энеңизге Бектазардын балдарысы бар, өткүлө деп Азыр эмчи мындай де. Азыр Сен жалган сөйлөп өзү биринчи барып жатты. ОМС ОПК дегени бар. Ошого 18 күнү кеч скорый менен жатты. 19 күнү неме деген бала бар. Бакыт кимеле фамилиясы биринчи деген балага жатты нереферге барып. Мен балам башым айланып температура чыкканда бардык біз. Биз ойлодук урбасак бирсе неге больницага жатабыз дедик биз. Бул Кудайга жаккан ишти кылбайт. Бунун урушпаган кишиси жок. Балдарым, мына кошуна Батыр Розиев улуктун баласы Батма менен былтыры март, апрель, май ишенбесеңер документти көтөргүлө. Урушуп, жаңжалдашып, эшиги менен өтүп атасынып жаңжал кылып кеткен. Быйыл очередь бизге келиптир. Кассаган болбой бизди мына уруп атпайбы? Дагы мен баламасы 5 мал намаз окусунчу, мечиттерге барсынчы. Кудай Ражаб айы башталды 25-инен. Ушу айланайын балдарым акыйкатты айтып бергилечи. Мынтип эле бул өзү чуркап эле айдап алып скорый менен бара берсе эсеп болобу? Мунун аялы мен азыр иштеген жерине барып келдимчи. Булар өзү жаңжалчы турбай турушу менен. Муну ара калсын, муну мени урат бул дагы. Бул жаман булар, бети жоктор.